بسم الله الرحمن الرحيم. Акыр заманда бул нерсеге көңүл бургула. Акыр заманда капысынан келген өлүмдөр көбөйөт. Сен жигит болуп жетилип, ден соолугуң чың болуп, күч кубатка толуп турган мезгилиңде күтүлбөгөн жерден бир заматта өлүм келип алып кетет. Жол кырсыгы болушу мүмкүн же жүрөктүн токтоп калуусу мүмкүн же кандайдыр бир күтүлбөгөн башка бир себептер. Бул күтүлбөгөн жерден бир заматта келген өлүмдүн өтө көп болуп жатканын силер өзүңөр угуп көрүп эле жүрөсүңөр. Ошондуктан биз Аллахка көп көп тобо кылалы, күнөөлөрүбүздүн кечирүүсүн сурайлы, акырет күнүн унутпайлы, өлүмдү унутпайлы, Аллахка эсеп бере турган күндү унутпайлы. Кыямат күнү амалдардын баардыгы таразага тартылат. Кимдин жакшы амалдары оор болгон болсо, демек, алар ийгиликке жетүүчүлөрдөн болот. Кимдин жаман амалдары оор болгон болсо, демек, алар өздөрүн өздөрү зыянга учураткандар. Алар тозокто түбөлүккө калышат. Алар мал мүлкүн зыянга учуратышкан жок, жок, өздөрүнүн жандарын зыянга учуратышты. Алардын жазасы тозокто болот. Тозокто 1 же 2 күнбү? Жок, алардын тозоктогу жазасы түбөлүктүү, түбөлүккө жана дайыма болот.